Мына чындыгында Садыр Жапаров 5-ші созыптың депутаты болып тұрғанда Құмтор мәселесін көтеріп, шу депутаттық комиссия түзіп, депутаттық комиссияны өзі жетектеп, ошо Құмтордың мәселесіне экологияға болған зияндарды, қанша алтын өндіріліп атқандығын, инвесторға қаншасы кетіп бартады, Қырғызстанға қаншасы келіп атады, ине жібіне чейін барын иліктеп, аяғына шығам деп бүгінгі күнде өзі абақта отырып қалды. Эми чындыгын айтканда бұл өткөн бийликтин Атамбаевдин тапшырмасы менен башкы прокуратурага, сотторго тапшырма берип, Садыр Жапаровду 11 жылдан эркинен ажыратып берди. Эми кылмыш ишин карай турган болсок, ал жерде ушул Эмил Каптагаевди барымтага алды деп жабырлануучу Эмил Каптагаев болуп турат. А бирок ошол эле Эмил Каптагаев жабырлануучу сотко барып катышып, Садыр Жапаровду мени барымтага алган эч кандай алган эмес, анын күнөөсү жок бул жерде деп жатсадан, ошого карабастан соттун чечими ушул 11 жылга эркинен ажыратуу чечими чыгып, бул 1-чи, 2-чи, 3-чи станцияга чейин, Верховный сотко чейин жетип чыкты да. Эми аны айтайын деген себеби мына бүгүнкү күндө кайра адвокаты кайрылып сотторго жок дегенде ушул амнистияны колдонсун десе, аны дагы бүгүнкү күндө 1-чи станция, 2-чи станция дагы карабай жокко чыгарып отурат. Түшүнбөйбүз, бул амнистия бардыгын эле колдонуп атпайбы? Эмне үчүн бүгүнкү күндө ушул Садыр Жапаровго келгенде бул колдонулбай калат? Ошондуктан мен кайрылып айтат элем ушул сот кызматкерлерге дагы. Силер мыйзамдуулукту, адилеттүүлүктү карагыла. Мына жогорку кеңештен шайланганда соттор ушул жерге келгенде бардыгы биз мыйзам негизинде иш алып барабыз, мыйзам негизинде карайбыз деп жооптор берет ушул жерде жогорку кеңеште. Сот болуп алгандан кийин эле өздөрү билгенин аткара башташып атат да, мыйзамга дагы карабайчы. Ошондуктан бардык кыргыз эли билет бүгүнкү күндө Садыр Жапаровдун эч кандай күнөөсү жоктугуну. Кантип бүгүнкү күндө ушу соттор билбей калсын. Ошондуктан мен кайрылып кетем сотторго.